Түндүк мамлекеттери мындан ары кандай иш алып барыш керек биргеликте, ошол жактан кеңешип, ошол бир форумда баардыгы кеңешилип атат. Бүгүн, 22-октябрда, Түркиянын Стамбул шаарында Түркия Республикасынын президентинин алдындагы коммуникациялар боюнча башкармалыгы тарабынан «Түптөлгөн тамыр – бекем келечек» аттуу темадагы Түрк кеңешинин медиа форуму старт алды. Форумга Түрк кеңешине мүчө Түркия, Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан жана байкоочу мүчө мамлекеттердин өкүлдөрү, алдыңкы массалык маалымат каражаттары менен Түркмөнстандын көрүнүктүү өкүлдөрү, окумуштуулары, коомдук институттарынын улук кызматкерлери, социалдык тармактар менен иш алып барган өкүлдөрү жана байланыш факультеттеринин студенттерин бириктирген 350 катышуучу чакыртылган. Эми бул жерде ошол маалымат тармагында иштеген, ошол маалымат тармагын тейлеген жетекчилер келип, өздөрүнүн ушу делегаттары менен келишип, ушул жактагы түрк тилдүү мамлекеттери мындан ары кандай иш алып барыш керек биргеликте, ошол жактан кеңешип, ошол бир форумда баардыгы кеңешилип атат. Белгилей кетсек, авиабилет, трансфер, жатакана жана башка баардык чыгымдар Түркия Республикасы тарабынан каржыланууда.